Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум. А, Урматтуу эй, достор, этияпсыз, э? урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын Кара Кой жайлоосундабыз. Кара Кой эс алуу жайлоосунда. Бул чыгарылышта ушу Исматылованын ушу эс алуу багында, ушул боз үйлөрдүн жанында сиздерге алдыңыздардағы тору кашка аттын маалыматын жеткизебиз. Ат, достор, бир чындыгында айтымына караганда улагы таамай, ишеничтүү ат экен, достор. Азыр сиздерге толугураак маалымат жеткизүүгө келдик. Исматыл аба, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүң? Тынчсызбы? Экен көрүшөлү. Иштер жакшыбы? Тынчпы? Иштер болуп атабы? Күзгү сезондо боз үйлөрдү жаап койсуз го уже, бул күзгү сезонго келишеби элдер? Азыр эс алганы. Калды эми, сезон бүтүп атат, аяктап Өзү калды. чындыгында күзгү эс алууга келиш керек да. Ооба. Алиги биз кыргыздар жыйын теринди бүтүрүп, иштерди бүтүрүп келген учурда, баардык ишти бүтүргөндөн кийин бир эс алып кетиш керек да. Туура айтамбы? Туура айтасың. Чөп сезондо бул жерден эс алып кетип, эртеси чөпкө чыгып кетет элек да, туурабы? Туура эле ошол. Анан ошого күзгү сезонго дагы эс алуу жайга келиңиздер. Анан кара койдун күзгү малын көргүңүздөр келсе, алдыңыздардагы аттын шылтоосу менен келип, кара койду бир көрүп кетиңиздер. Исматыл аба, Ооба. эми бул чыгарылышта ат чыгарат экенбиз, а? От чыгарат, кудай кааласа. Ат чыгарат экенбиз. Бул эми аттын маалыматын, мүнөздөмөсүн секен жеткизесиз, а, кандай дейсиз? Бул ат- Кайсыл жактан келген, өзүңүздүн же жаштайынан бери кармаган атыңызбы, бир маалыматын бериң. Бул ат өзү теги кулунунда алганмын, Аралдан алып келемин. Аралдан болгондо Ноокаттан эле, а? Аралдан. А. Жерден алып, кулунунда алганмын, ошондон бери өзүм тарбиялап, өзүм карап, сайыпкерликти өзүм кылам да буну. Сайыпкерликти өзүңүз кыласыз. Аха. Ака, мындай бастырып коюңузчу кичине. А. Өзүңүздүн ушул жаштайынан келген энчи атыңыз экен да ушунда? Энчи бу. Дыйканчылык. Дыйканчылык. Ооба. Мындай узата бериң мындай. Канча жашында келген сизге? Кулунунда келген. Улунда келген ба? Ооба, кулунунда келген. А. Эми буну азыр чабып нетип кыйнаштын кереги жок, а? Кыйнаш керек жок. Машалла, кара койдун таза абасында, таза абада чоңойгон ат экен да. Ооба, ошондой. Өзү дагы Суусу келе элек да, суусу келе элек. Сууту келе элек. Ооба, сууту палваны келсе, Мында узагыраак бастыра бериң, секен бастыра бериң. Палваны келишсин дең. Палвансы келсе, бул ар кандай эмеге жарайт да бул. Мынакей, достор. Аттын бастырып кое бериң, а. Чаппаң, чаппаң бирок, чаппаң. Сууту келе элек болсо кыйнабайлы. Мен азыр Ноокаттын ушул Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Кругойдон, көтөрмөдөгү Кругойдон ошол километрди билип коеюн дедим. 20 километр экен, достор. Кара койго келип, атты көрүп, соодалашсаңыздар болот. Бул эми канчасы болуп калды, жашы тууралуу айтыңчы. Берак келе бериң, берак. Мен жаныма келе бериң. Канча дейсиз? 7 жаш. 7 жаш, а? Ошондо төрт асы болуп калат экен да? Төрт асы болуп калат экен. Машалла, машалла. Ат чындыгында атты сындагандар, баалагандар көрсөңүздөр болот. Ошондо бул таза кандуу өзүбүздүн кыргыз жылкыларданбы? Жылкыларынан. Кыргыз жылкылардан, а? Ооба. Бою канча чыгып калат, бою? Бою 1,61 болсо керек. Бастыра бериң мындай. Мындай узат узат бастыра бериң секин. 1,60 плюс, а? 1,60 плюс. Ден соолугунда айып жокпу? Ден соолугунда айып жок. Мына көрүп турасың го. Ден соолук ушунчалык элек да. Я бул үстүндөгү полбаны сал келишпей атат да бирок, а? Келишпей атат. Ат минген эмеспи дейм. Ке неме? Полбан мен өзүң. Мына атка бир салып көрсө кандай болот? Мына ат келип калды, а? Булагы тууралуу айтыңчы, Исматыл аба. Багы тамай. Мине бер. Беш бештикке жакшы, аламанга хам жакшы. Бунун сорундары жакшы эле. Бак, Сорундары бар. Токул атка ташанган эми ошондон. Эле минилбей атат да бул. Токул атка таштаган. Салып көрөлүбү, а? Укам, сал нарасы бол, мындай. Мына кара кой эс алуу жайлоосунда, достор, бир аттарды кеңири көрсөтөбүз. Өзү чындыгында ушул бир атты бир аксакалдын ушу суранычы менен келип бир көрсөтөйүн дедим, достор. Эй, этиятпы, э? Машалла. Эй, машалла. Болду эми. Болду, болду, болду. Ал жатканын караңыздар. Болду, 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 болду. Эй, этият кыл, болду, болду. Исматыл, аттын баасын канча дейсиз? Баасы эми жеңил эле коем өзү. Мунун азы эмеси эмеле. Азыр эми 5000ге долбоор кылам эми. Азма бакчага эме болуп калып. Кичине бастырып кой. Жакшылык ишке. Жакшылык ишке. Бизде сатыла турган ат эле. Ошон үчүн 5000 долларга коюп атабыз эми. 5000 доллар кеми бар, а? Соодалашабыз, а? Кудай кааласа, соодалашабыз. Неме, укам, мындай түз бастырып кой, мына жолго түшүрүп туруп, бир түз бастырып кой, а? Бастырып кой, арка чатка аягын алдын бир көрүп коелу. Бери кайтарып кой. А. Болот, болот. 5000 доллар кеми бар. Токтоп туяктарын бир көрүп коеюн ба? Туяктарында улакта дебеленген жерлери алдында бир эки бар экен, а, бирок таза экен негизи, а? Туяктары таза. Дефект жок экен. Канча килограмм жем берип аттыңыз? 5-6 кило, а? Каңтарышты баштадыңызбы? Кара койго жөн эле мындай каңтарып койсоңуз деле сууту келип калса керек, а? Ооба. Соодалашабыз, достор, баалашабыз. Айтылган баасынан кем болот.